Я вижу, да, там горит. Смотри, там еще окно разбито. Салам, мекендештер, арбаңыздар, урматтуу мекендештер! Москва областында, Балашиха шаарында, тилекке каршы, чоң жардыруу болду. Муну тергөө комитети азыр теракт деп баамдап атат. Каза болгон Россиянын генералы, Россия армиясынын генералы Москалик деген генерал. Эми бул мигранттарга жана биздин мекендештерге кандай залакасы тийиши мүмкүн? Былтыр декабрь айында Кириллов деген генералды өзбек мигранты жардырган. Ошол себептен дагы жана рейдтер катуу күчөп туруп, ошол себептен көп чет элдик жарандарды, эмгек мигранттарын текшерип, бир сыйра жүдөткөн учур болгон. Эми бул теракттын жыйынтыгы билине элек: ким жардырды, кандай жардырды, кандай себептер менен жарылды. Эгерде ошого окшогон, былтыр Крокус Ситиге окшогон тажиктер жардырган, андан кийин ошо өзбек жараны жана жардыргандай кылып дагы мигранттардын бирөө илешип кала турган болсо, бир сыйра залакасы тийиши мүмкүн. Анан 9-май азыр келатат, 80 жылдыкка Москва жергеси боюнча, Россия жергесинде боюнча атайын кызматкерлер, полиция кызматкерлери, ОМОНдор, Росгвардия, баш аягы СОБРлар бүт рейдтерди жүргүзүшү мүмкүн. Рейдтер бул мигранттарга эле тиешеси жок, бул негизи эле бүт профилактика жагын, ушундай теракттарды баарын тең алдын алыш үчүн, келтирбеш үчүн кылышы мүмкүн. Ошон үчүн кошумча таксисттерди текшерип калса, көчөдөн текшерип калса, сумкаларды текшерип калса, ошого дагы түшүнүү менен кабыл алыш керек. Андай болушу мүмкүн, урматтуу мекендештер. Ошон үчүн бул жыйынтык, теракттын жыйынтыгы аягына чейин чыга элек, тергөө комитети жыйынтыгын бере элек. Бирок суранып туралы, ошо мигранттардын бири ошол терактка илешип калбаса экен деп. Жаңылыктар болсо, айтып турабыз. Көрүшкөнчө, мекендештер! Урматтуу мекендешим, Кыргызстанга баарыбыз эле тыйын которобуз, бирок ошол тыйынды утуу менен которолу. Кыргызстандын банкы Банк Компаньон эң жакшы акция уюштуруп атат. 3 айда бир жолу тыйын которгондун арасынан алты кишиге 50 000 рубльдан белекке тыйын берип атат. Андан тышкары, 2025-жылдын август айына чейин ким көбүрөөк тыйын которсо, бир кишиге бир бөлмөлүү батирди утуучу катары белекке берип атат. Балким, ошол батирдин ээси сиз болуп каласыздар. Тыйын которулгондо Астрацен системасы аркылуу, Сбербанктан, Тинькофф Банктан жана Мир Привилегий приложениясы аркылуу «Мекен» деген промокодду киргизип которсоңуздар, дагы утуш менен которосуңар. Эң негизги шарт: Компаньондун же кошелегуна, же картасына тыйын түшүш керек. Тыйынды утуш менен которолу.